Ассалам алейкум, жаамат, кандайсыздар? Көбүрөөк жоголуп кеттим окшойт. Акыркы видеомдо көп комментарий жазып кетипсиздер, жоголбой, көптөн көптөн видео чыгарып тур деп. Кудайым буюрса, бүгүн дагы бир смен тартып коеюн деп жатам. Бүгүн пятница, субботага караган түн да. Эми кандай болор экен, э? Бүгүн 22-май. Жумуш кандай болот бүгүн? Эми жакшы эле болот го дейм. Бүгүн эртең менен Вайлдберриске чыгып көрдүм, баса Вайлдберристе иштеп көрдүк. Ал видео дагы рилске киргизип койгом Ютубка. Анан если эртең дагы бонус берсе, ошол бонусун түшсө, анан дагы бир смен тартып, өзүнчө бир видео чыгарам го дейм, кудайым буюрса. Яндекске чыгайын деп атам сменага. Түнкү 12 болду ровно. Азыр баштайбыз, кудайым буюрса, иншалла. Мынакей, саат 12ден 1 мүнөт өттү. Линияга чыгып койгонбуз, заказ жок. Эмне, мой районду жандырабызбы, эмне кылабыз? Километраж 00. Газ да куюш керек, уже үч баллочка калыптыр. Достор, заказ жок. Уже саат 12де баштадым беле, 10 мүнөт өттү, заказ жок. Ушул 12ден кийин бир оорусу кармап калмай болду ушу Яндекстинчи, заказ бербегеничи. Же ойлоп атам, элдин көбүнүн, клиенттин көбү Вайлдберриске өтүп кетти, анткени могул Яндекс кымбат деп элдин көбү Вайлдберриске өтүп атат да. Эмне болгон, э, Яндекске? Жалдан бери уже Вефа жака келип калдым. Саат уже 20 мүнөт өттү. Ушинтет. Анан иштейин десеңчи, комфортту да күйгүзүп койгон, бербей атат. Вайлдберриске чыгып кетет окшойбуз, э? Вайлдберристи бир көрөлү. Достор, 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 сүйүнчү, сүйүнчү, заказ түштү. Караса, двордон, могул двор деген жер бар, билесиңер, э, Советскийде. Ошол жерден кино барга комфорт менен түштү да. Бирокчу заказ деген от 27 мүнөт дегенде түштү го, чиркин, 180 менен берди. Көрөлүчү эми, эмне болот экен. Туугандар, мынакей, бир заказды алып келдим, кудайым буюрса. Жанагы комфорт менен албадым беле, 326 сом болду. Завершить этебиз. Азыр заказ берген магачы, трезвый водитель деп жазып коюптур бияка ужечи, трезвый водитель деп. Эмеде, Хивада экен. Короче, сүйлөштүк, телефон чалды мага. Эме дейт, 1000 сом берем дейт, анан могул заказдын акчасы ушунда калсын дейт. Нормально да, туурабы? Баралычы, анан көрөлүбүз. Машинамды таштадым, достор, биякачы, тиги жерде парковка жок. Хива деген Сайыкбай Кайрылбаевди билесиңер, ушул жерде X7 дейт да, ошону барып айдап барып келесиң. 1300гө примерно сүйлөштүм да. Твой полет всего лишь сон, и ты летать не стал, стал так. Туугандар, жанагы 340 сом болду, оплата по карте экен да. Анан 340 сом болгондон сырткары 1000 сом берди да. Могул машинаны айдап келдик, Макс байкеме жолугуп келдик. Ооба. Кандай экен? X эми машинанын кайфы эми билинип атат да. Мына Макс байке үйгө жеткирип коеюн дейт машинаңа. Макс байке мындай машина айдайт экен да. Максат обам менен жолугуп калып, машинасын айдап көрөйүнчү деп, электрический бизнеске келет экен, BYD бизнесте айдайт экен да байкебизчи. Мынакей, бияка сууну коюп койгон, чекчейген, мынакей. Бирөөнү ичип кетти жаңы эле. Азыр бисмилла деп туруп айдап көрөлү деп атабыз, деп туруп бир айдап көрөлүчү деп Макс байке менен. Кандайсыз, Макс байке? Жакшы, жакшы. Ден соолуктарыңыз? Каяка тартып атасың? Ютубка? Ооба, Ютубка эле. Камерада эле мындай начар эле качество. Айфон. Мына биз момундай алыш керек болуп атат, момундай сонун камерада. Достор, мына жанагы Макс байке алып келди машинабызга. Уже саат 1:30 болду. Мына эки заказ менен заказ жок. Мынакей, чын эле Вайлдберрис алып кеткен го, э, Макс, э? Билбейм, что-то мындай болчу эмес эле. Да, Макс байкеде деле заказ жок, бизде деле заказ жок да. Мындай болчу эмес эле да. Вайлдберристен согуп көрөйүн, а берди сизге. 30 метрден берип атат. Комфорт плюс дейт. Так, биринчи заказ Исламды алып келгенден кийин плюс 130 менен. Через 100 метров. Мен урат окшойм Вайлдберристе. Вайлдберрис турасыңбы? Достор, Макс байке кеткенден кийин эле, кудай буюрса, мага заказ берди плюс 80 менен, бизнес класс. Саякбай Карлаевадан Киевскийге берди. 16 мүнөттө барат экенбиз подача, кудайым буюрса. Каяка экен могу ушунда? Газ куйганы келдим, бир 1800 сомго газ куяйын деп. 43,90дон болуп атты, жашылдан куюп атабыз. Анан жана көбүңүздөр эле комментарийде сурап жатасыздар, канча ичет, канча литр ичет экен деп. Меники, достор, бир 19-20 ичип атат да максимум, а так 18-19 ичип атат. Анан көбүнөн сураштырсам, сеники аз ичет экен деп атат да. Билбейм эмнеге, мен эсептеп көрсөм, ошондой эле ичип атат да, 18-19 да. Силердики кандай ичип атат, комментарийге жаза кетиңиздер. К7 выгодный эле болуп жатабы иштегенге? Достор, жана заказды алып келдим, 438 сом болду. 438 сом, комиссия менен 328 сом калды. 109 сом уруп кетти. Ошондо мондай заказ берип атат. Заказ отменен. Желание жок аяк барганга. Жана заказды отмен кылгандан кийин эле Скайбардан немеге, Анкарага берди, Туңгучкачы. Айла жок, алдым эми, заказ жок атат, без коэффициент берип атат бизнес. Могул жерге барат экенбиз. Могул жерге барганда промзонадан заказ берип калса жакшы да, өтө сонун болуп келет да андачы. Достор, мынакей, заказ алып келдим, жаңы эле Анкарага алып келдим. 297 сом без коэффициент дебедим беле. Биякта заказ жок. Түнкү саат канча болду? 2:30 болуп калды. 1000 сом болду. Достор, жана ЦУМго, эме, Туңгуч жака бардым дебедим беле. Аяктан заказ бербейт го деп ойлоп атсам, сразу кудай жалгап берип калды да. Аю Гранд жактан ЦУМго алып келдим. Индус братты, Индус байкебизди алып келдик. Жака түшүп кетти. 241 сом болгон, 190 сом калат экен бизге, өзүбүзгө. Азыр ЦУМдун алдында турабыз. Бул жерде Монте Карло деген жерге. Могу байкуш стройканын бир мындай жолу жок окшойт э. Бир жыл салды ошону, азыр эми кайра бузуп атат да. А, машалла. Бирок село Восток дейт, комфорт плюс дейт. 4.62 дейт. Туй, еще эки остановка дейт. Муну Кыргызстандын авиалиниясы менен интернета. учуруп келчи. Алыстарга, алыстарга. А, бисмилла. Доступ. Приоритет түшүрүп салган турбайбы собаканы. Азыр эле жаңы эле самолет учурбадык белек. Самолет учурсак, приоритет түшүрүп койбоду. Туй ата. Же жетишпей калдымбы? Жетишпей калдым окшойт да ошо. Берип атканын карап койгула эми заказды. Унутуп салды да. Нет интернета. Кандай гана заказдар берип атат э? Вообще башка жактарга берип атат э. Достор, саат 3 болду. Мынакей, 1255 сом, заказ жок. Азыр обед кылалык деп, чай ичелик деп келгенбиз. Максат абаны күтүп аткам. Евразияга келдик, кудай буюрса. Достор, мынакей, Максат байкенин машинасы глеет го. Бул биздики. К7. Евразияга обед кылалык деп келгенбиз. Кудай буюрса. Курсак ачып кетти. Түнкү саат 3, иштейли деп Максат ага менен. Чарчап калдыңызбы? Сиз көйнөк деле урбайт экенсиз да бизнеске. Саат 4 болду, обед кылып чыктык. Чыгаарыбыз менен эле момундай заказ берди. Бинта Паб Фрунзеден Малабай Жунусалиева Азия Моллдун үстүнүн жагына барат экенбиз. Без коэффициент берип атат, достор. Ала берели эми. Бисмилла, кеттик анда эмесе. Эсимден кетпеди акыркы жолум, а сен кете бердиң калбай жолумду. Күйлөр айтып келип дубалсыз доорунуп, көзүмдү жегиледим, кармалбай колумду. Бирде масмын, бирде кетем кайра солугуп, ушинтип кала бердим түнкү уктап улугуп. Эки тарап болуп кетсе деле жолубуз, суранабыз сүйлөшөлү жолугуп. Жетти, кетчи дедим, а мен тура бердим, эмне дешти билбедим. Балким, соңуп калган сенин сезимдериң, ошондой болсо айтчы дароо. Жана Пинта Паб дагы алып келдим, достор. 244 сом болуптур. Өтө эле арзан санап койду. Бүгүн пятница, бирок заказ жок. Эмнегелер мындай, билбейм. Мындай заказ берип атат, эмне кылалы? 230 менен. Ала берейинчи, э? 230 менен берди, 3,5 километр. Алып салдым да койгула, жигиттер, 230 менен берди. Достор, мындай үйгө алып келдим. Бир апаны алып келдим да, жанагы 230 менен берди дебедим беле, коэффициент менен. Бияка келдик. Анан канча сом болду деп ойлойсуңар? 532 сом болду. 11 мүнөттө алып келдим Муса Жалила. Анан апа экен, анан батыраак жеткирип койчу деген. Анан аябай эле шашып эле келгем. Анан 500 сом берип эле чыгып кетти. Майда жок экен, ушул 500 сом эле деп койду да. Анан унчуга албай калдым. Эмнеге дебейсиңерби? Ошол биякта акам өтүп кетти, бир тууган акам өтүп кетти дейт. Ошол похоронго келдим. Похоронго жаңы эле өтүп кетти дейт, ошо келдим. Анда мындай учурда сурай албай калат экенсиң, 32 сомду да бер деп. Ошо 500 сом берди, 532 сом болгон. Эми эмне кылабыз эми? Мейли эми, айла жок. Эми 32 сом үчүн эметпей эле койчу эми. Баарыбыз деле бул дүйнөдөн өтөбүз да. Ай, пай, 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 пай. Канча кыздар отуруп кетти Сонатага. Бизге эмнеге заказ бербейт мындай? Достор, жана заказ алдым эле Хаяттан. Кусейин Карасаевага барып келдим. 240 сом болгон. 184 сом калды го мага. Ё-моё, эмне деген комиссия, э? 2000 сом болду, саат 5 болду. Азыр могу Салис, Нокс деген клубтар бар, билесиңер. Ошол жерге келдим. Постоянный клиентим бар эле, ошол салып калды да. Жеткирип койчу деп. Ошол саат 5:30дарда видеого, акыркы видео чыгарбадым беле, постоянный клиентим бар депчи. Анан деген мен ойлогом, үйүнө эле жеткирип коем го депчи. Ал айдатты, тияка айдатты, бияка айдатты. Аягында Империя Пиццага келип чай ичип отурду. Досторуна чалды, короче, досторуна Кантта экен. Анан Кантка келип айдап келдик. Азыр жаңы эле Кантка келдик. Саат 8:30 болду. Канттабыз азыр. Мына, достор, акча берип кеткен жана. 3000 сом берген жана отурганда элечи. Ошол ойдон 3000 сом жүрөт. Анан дагы берем деген да. Мынакей, мен 8:30 болду. Азыр Кантта жүрөм, мына, ишенбесеңиздер. Баягы калп айтып атат деп ойлоп жүрбөгүлө. Кантта. Мына, Кантта турам. Яндекс менен мынакей 2000 чыкты, 8:30 болду. Анан жанагы трезвый водитель бар, 1000 сом. 3000 сом болду. Биякта 3000 сом бар. Ошондо саат 8:30 болду, 6000 сом бар да мендечи азыр. Эми көрөбүз кандай болот дагы. Ошол кызыктуу болуп атат эми жумушчу. Айдаган деле жок окшойм азыр мен. Эмени карап көрөйүнчү. Километраж жана 00 менен чыктым беле? Көрөлү. 113 километр эле айдаптырмын. 5 саат болуптур айдаганыма. Бираз көздөр кызарып, чарчап калыптырбыз. Саат уже 11 болду. 11 болду, келдик. 10да эле келгенбиз, 1 саат мурун келгенбиз. Анан бери үйүнө таштап, анан по делам үйдү көздөй, по делам домой баскам, бир заказ ала келдим. Азыр көргөзөм. 8:30 жана видео тартпадым беле. 10до келдим, кайра Канттан бери алып келдим, Бишкекке үйүнө таштадым. 3000 сом, 2500 сом берди деп, 3000 сом берди дебедим беле. 3000 сом берген. Анан дагы 2000 сом ыргытты. Азыр бияка салып коем, скриншот бияка. Ошондо общий 5000 сом менен жүрдүк да. Эртең менен саат 5тен кечки эртең мененки 10го чейин ары айдатып, бери айдатып, анан Кантка барып келдик да. Ошол, достор, бул жагы шүгүр болуп кетти. Эми Кудайга шүгүр. Мындай нерсе күндө боло бербейт. Ырыскы да, ырыскыны ар кандай берет деп атпайбы Кудай Таалам эми. Ошол биздин адалдан таап аткан ырыскыбыз, адал эмгек менен ошол 5000 сом берди. Азыр эми Яндекс боюнча сиздерге түшүндүрмө берип кетейин, кандай болду. Яндекс менен, туугандар, жанагы домой басып келдим дедим го. 12-микрорайондон эмеге алып келдим. Панфиловага, Панфилова, Ахунбаевага. Короче, 264 сом болгон. Ошол алып келдим. Анан, достор, мынакей Яндекс менен түнкү 12ден, ну, эртең мененки 5ке чейин деп койчу, эртең мененки 5ке чейин 2200. Ортодон обед кылдык. Трезвый водитель де бар. Трезвый водитель 1000 сом, ошондо 2200, 1000 сом, 1000 сом трезвый водитель, 3200 болобу? Анан 5000 сом тигил жанагы заказым. Ошондо 7000, короче, Кудайга шүгүр, бул жагы жакшы болду, достор. Эми бүгүн да суббота, бүгүн азыр машина жууганды алып келдим. Машинаны жууп, тазалап туруп, үйгө барып коюп коюп, кечинде суббота кайра чыгабыз, Кудайым буюрса. Ошол, достор. Километраж 148 километр, 7 саат жол айдаптырмын. 150 километр айдаптырмын да, короче, жумушка чыккандан бери. Достор, дагы контенттер болсо дагы тартам, комментарий жазып койгула, подписка таштап. Бүгүн эми бир кыска видео болуп калды, эми ошого да жараша болгон болгондой эле сиздерге көргөздүм, айттым. Эми Кудайым буюрса, дагы чыгабыз видеого эмки жумада дагы. Эмки жума батыл кылалы деген ой бар, Максат аба менен. Кудайым буюрса, батыл да кылабыз. Жакшы жумуш болду, Кудайга шүгүр. Азыр машинаны тазалап. Тазалап, үйгө барып эс алалы, биз менен болуңуздар дегендей. Чоң рахмат.